Мынакей, туугандар, бүгүн 31-январь, Жалал Абад областы, Ноокен району, Момбеков айыл өкмөтү, Момбеков айылындабыз, туугандар. Мынакей, бул жерде бир панорамага окшогон жер бар экен, ошол жердебиз азыр. Ушул мен минип турган аттын маалыматын алганы келдим, туугандар. Сатылат экен азыр, ээсинен сонун кылып маалыматын алып берем. Панорама экен, мынягы таштак бостон полный көрүнөт экен. Таги жаныбари, мынягы таштак. Менин аркамдагы Ахмат болбон. Ахмат, эмне кылтасың, эй? Ат менен. Ат минтасыңбы? Ооба. Экөөбүз атта түшүп кетейин деп атасыңбы? Биягы Момбеков айылы, Кыргоо айылы болуп калат. Биякта ата энеси телефондо сүйлөшүп калды азыр. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, биз маалыматын алганы келген ат ушул, туугандар. Азыр мен сиздерге атты жакшы кылып тартып, тартуулап көрсөтөбүз, туугандар. Сиздер каналга катталып, ушундай бир жоон жолпу курч ат издегендерге ушул видеону бөлүшө кетиңиздер. Ай, жаныбар, карагер тору экен да, туугандар, түсү дагычы. Жаныбар каалайтын нерсе экен го, ака. Бу могу күн сәл кечтеп калганга бир аз күңгүрт болуп көрүнүп атат да. Карагер тору экен да, ушундай болуп калабы, ака? Ооба, карагер тору. Карагер тору, жаныбар, жоон дагы экен, жеңил дагы экен, ака, жаныбар. Мына жер сыйгалак болуп бир аз болуп атат. Мынакей, Сагын акабиздин байтору экен да, мындай айтканда карагер тору салак. Мынакей, моюндары чозук, жеңил, бойлуу дагы экен, ака. Бою канча чыгып калат аттын? Бою 1,60. Бою 1,60 чыгат экен. Ай, жаныбар, моюндары чозук. Айгыры кандай экен мунун? Айгырга ама ушундай жиликтүү ат издешет да. Айгыры жүрчүдөй эле го, кудай кааласа. Аңгелиги жакшы эле. Бирок айгыр коюлганын билбейсиз, а? Жок, анысын билбейм. Бирок ден соолугу, мүчөлөрү урулган жерлери жок, ака? Жок, кудай кааласа, баардык ден соолугу жакшы. Ака, өнөрү кандай мунун? Улака дегендей баягы сындап атат экен. Жаңы салынып атат. Өзүнө жараша улагы бар. Жашы кандай, ака? Жашы жазда 2 асы. Жашы 2 асы, туугандар. Мынакей, атты мен жакыныраактан тартайынчы, ака. Могу бир аз күн кечтеп калганга мүчөлөрү, көкүрөктөрү жана мынакей. Ака, теги боюнча айтып бербейсизби, кыргыз жылкыбы же аргынбы, кандай? Бул Россиядан келген. Россиядан келген, а? Россия жергесинен келген. Жаңы салынып атат. Барыштары жакшыбы, ака? Барыштары, аракеттери кандай? Аракети жакшы. Ушу жаңы салынып атат да. Ким алса эми өзү салып үйрөтүп алат деп. Эми баягы Россияда чабылбайт да булар, ака, а? Россияда. Россияда деле бирок улактар болуп атат, бирок эми мындай биздегидей эмес да ал, а? 5-6 ат болот да эми. Азыраак болуп калат, а? Ат ушул экен, туугандар. Аракети жакшы дейт, барыштары. Анан эми баягы үйрөткөн адам үйрөтүп ала берет, кандай ат болсо делечи. Улакчылардын колуна тийип калса, негизинен баягы жиликтүү, жоон, жеңил дагы экен. Бою дагы 60 дедиңизби, ака? Бою 1,60. Бою 1,60 бар экен, мынакей. Жаныбар. Бойлуу, сындуу, жакшы нерсе экен. Көкүрөк алды арка келип калган экен, ака, а? Көкүрөк баш, жоон жолуп экен. Жашы эмне дедик, ака? 2 асы. Жашы 2 асы, 5 жаш. Жазгы 2 асы болобу, ака? Жазгы 2 асы. Жаныбар, мынакей, келечеги алдында экен да бу. Азууларына тартпай. Азууларын, азыр, ака, азууларына ачтыра береби? Ачтыра беребиз, эми. Таги. Таги. Көрүнөбү? Сәл эме болуп атат. Бирок Жарайт, аке, кудай кааласа. Кудай кааласа, жаңы салынат, жакшы. Мынакей, туугандар, Россия жергесинен келген. Келгенде канча болуп калды, аке? Келгенде кеч күз келген. Кеч күз келген, а? Мынакей, багып, тарбиялап, Кыргызстан үйрөтүп койдуңузбу, аке, буга? Жакшы үйрөнүп калды. Мынакей, бирөө айтат да, бул орустан келгенде кыйла түшүнбөй эме болот экен дейт. Баягы орусту алып келип койсоң, кыргыздын арасында эме болуп калат го, ошол сыяктуу эле дейт алигиндай, а? Алтайский край. Алтайский дең. Кыргыздардан. Мынакей, туугандар, аты ушул. Туяктары дагы жакшы экен, аке, тырнактары, а? Жакшы. Тырнактары дагы баягы тегерек туяктан экен, аке. Мунун баасын канча коебуз эми? Баасы 300. Баасы 300 000 сом. Судалашып, сүйлөшүп. Экисинде улак бар экен, ошого келип салып көрсүн. Экисинде улак болот экен, туугандар. Ошого келип, чоочубастан салып көрүп, соодалашып алсаңар болот экен. Негизинен баягы жакшы кулун аламын дегендерге дагы сымдап издешет го, аке, ошолорго экен да. Караң, жаныбар бурулгандары дагы, мынакей, өзүнүн жоондугуна караганда, мынакей, жеңилдиктери жакшы экен да жаныбардынчы. Ушул, туугандар, аке, маалыматын толук эле бердик окшойт, а? Кудай кааласа. Нары бери чубат кое коебузбу, а, жаныбар? Мынакей, күңгүрт болуп, бир аз жакшы болбой атат да. А, жеңил экен. Тартың, тартың, аке, тартың, өтүп кетесиз азыр. Э, аке, баягы беш бешке чапкан аттардай бурулат го бей. Ал кара экен. Жаныбар, ама териси жаман калың ат экен, аке, а? Кудай кааласа. Шоколад экен да бул. Карагер тору, бакелечки шоколад деп коюш керек экен да. Кара эмес же тору эмес. Аке, пешенесинде кашкасы дагы бар экен. Бирок, аке, кара байырга жаман окшойт экен да, э. Түп эле кара байырдын өзү экен да, мынакей. Аке, маалыматын бердик, э? Соодаңызды берсин, жакшы сатып алың. Алган адам алып, тарбия кылып, улакчы болуп кетсин эле ушу ат менен. Аты чыгып кетсин. Алган адам таанылып кетсин элге. Ол паланчанын аты эле го дей турган аттардан болсун. Ачы, көптүү, сындуу, келишкен ат экен. Кармай турган ат экен да жаныбар.